Ызылдабагыла. Сиз эмнеге коркутасыз? Ызылдаба. Ызылдабагыла. Сиз антип бизди басып Ниетиңер эмне, ниетиңер? Эмне ниетиңер? Ачып мен сени Эмне кылат зек атасыз? Эмне деп зек атам? Эмне деп? Сиз адвокатсызбы? Элди тынчытып жаткан Кара Суу районуна караштуу Сарай айыл өкмөтүнүн башчысы Замирбек Тургунбаев. Айыл өкмөт башчынын чогулгандар менен кайым айтышып жаткан учурун видеого тартып алышкан. Анда чогулган айыл өкмөт башчы маселени чече албаган соң, эмнеге келгендигин сурап жатышат. Сенин соодаңан. Ака, бир факт боло элек. Ака, сиз Бир факт боло элек. Сиз чече албасаңыз, эмнеге Боло элек факт. Чогулгандардын негизги маселеси курулуп бүткөн жол астынан өтүүчү өтмөк, жарандар басууга ыңгайсыз жана жол четине жаңыдан орнотулган тосмолорду алдыруу. Базарда 2-3 күндөн бери ушул маселенин айланасында ызы чуу токтобой жатат. Өтмөктүн ыңгайсыздыгын соодагерлер жана базарга соода кылганы келген адамдар айтышууда. 1 километр бияка жол жок, бул жагы 500 метр. Кар картаңдар келет экен, кар картаңдардын бириси да басып кире албай атат. Эми мына арабакечтерибиз да жүк сала албай атат, келген адамдарыбыз жүктү көтөрө албай атат, биздин өзүбүзгө дагы оор болуп атат. Элге шарт түзүп бериш керек да. Базарбы бул, түрмөканабы? Камбагал, баягы бечара, үйүндө эч нерсеси жок, картошка, пиязын көтөрүп чыкканда таксиге ылайыктуу болуш керек бизге. Ушул элдин жолун жаап, кимге кызыкчылык болду, биз түшүнбөй турабыз. Жер астынан өтмөк куруу демилгесин Сарай айыл өкмөтүнүн башчысы менен жергиликтүү кеңештин депутаттары көтөрүшкөн. Максат базар айланасындагы жол тыгынын азайтуу болгон. Бирок Сарай айыл өкмөтүнүн башчысы Замирбек Тургунбаевдин айтымында, өтмөк толук кандуу бүткөрүлүп, эксплуатацияга бериле элек. Айыл өкмөттүн жергиликтүү бюджетинен 32 миллион сомго бүткөн өтмөктүн узундугу 22 метрди, туурасы 16 метрди түзөт. Бул жерде 4-5 адамдын кызыкчылыгы эмес, адамдын өмүрүн карашыбыз керек. Бул жерде жылына, билесиздерби, канча адамдан адам мындай набыт болгондор бар, коляскага отуруп калгандар бар. Ошон үчүн бул баардыгы коюлган тосмолордун баардыгы ошо адамдын коопсуздугуна коюлган. Өтмөктүн дагы курулган адамдын коопсуздугуна курулган. Жергиликтүү кеңештен жана мыйзам жагын ала турган жок, жергиликтүү кеңеш колдогон, баардыгы мыйзам чегинде болгон. Ал эми базардын ичине кирген жолдун эки капталына темир торлор тартылган. Учурда темир тордон ашып өтүп жаткан адамдар көп. Мындан тышкары, базарга соода кылганы келген адамдарга жүгүн жеткирүүгө жол алыс болгондуктан, темир тордун үстүнөн жүгүн ыргытып алып өтүп жатат. Ушуну мен ыргытам да, аракет кылып оор жүктү. Ушул ыргытып атабыз, башка илажы жок. Эмне болду? Ана решетка сынып атат, алып берип аткан жүк жерде. Бул решеткага пул кеткен го, акча баары кетип атабы, а биз ыргыткан, анан сынып атат эми. Булардын баардыгын жолго салабыз, алар боюнча пландар иштеп чыгып атабыз. Азыркы күнү мына биз биринчи бул жактан баштаганда деле ушундай тополоңдор болгон, ушундай биздин соодаларыбыз болбой атат, бизге ушундай тоскоолдуктар болуп атат деп туруп, көп жерлерге кайрылышкан. Бүгүнкү күнү ошолордон интервью алсаңыздар болот. 100 сом соода кылып аткан жерин биз бузуп, жанагы асфальт тартып койгондон кийин 1000 сомго чыкты соодалар. Кайра наоборот, баягы соодагер мындай алып алуучулардын ошого кирип неме кылганы боюнча. Өтмөк менен темир тосмолор базардын айланасын иретке келтирүү максатында курулган. Курулушту колдогон шаар тургундары да жок эмес. Анткени базар айланасында кыймылды тартипке салбаса, башаламандык жана унаа тыгыны жаралмак дешет. Көрдүңүздөрбү, мынау кандай десем, мында орусча айтканда порядок келиптир да, жакшыдан элдерге дагы жакшы. Мында канча движение жүрүп атат, мына коопсуздук мына сакталыптыр, жакшы мына. Жакшы, мен биринчи өтүшүм, билбей, каяка кетишти билбей атам. Yoshim katta bo'lsa ham yaxshi, удобный, unchalik yomon emas, yaxshi. Yomg'irlardan ko'ra yaxshi. Chachil, yomg'ir chachillarda qiynanardik. Endi yuklar ko'targanga bilmadim. Өтмөктүн курулушу 2018-жылдын март айында башталып, ошол эле жылдын август айында пайдаланууга бериле тургандыгы убадаланган. 2 жылдан бери колдонууга берилбей келген өтмөк өткөн жумада ачылган. Адыл Акжул уулу, Айбек Үсөн, жаңылыктар. Күчкө барышасыңбы? Азылдабай турганың, сөзгө чүнө турганың барыш, чече турганың барыш. Азылдабагыла өргөр. Баргыла, ошондо сүйлөшөбүз. Бирден вопрос. Жок, эл эмнеге барыш керек, ака? Эл эмнеге барыш керек? Элдин астына келе албайсыздарбы? Келдим. Жок, элдин астына келе албайбы? Келдим. Эй, үч адам келе албайбы? Жок, ушунча адам барыш керекпи? Өчүрбөйм, мен тартам, тартсам, ака, мага эч ким запрет бере албайт. Жок кылам. Ондо жапсыкла, полный жапкыла ондо. Айыл өкмөткө караштуу адам болбосок. Представительдер, представительдер. Чечип бербейби эле келип. Ошону азыр келип атпаймынбы, ошону жапкыла деп атпаймынбы. Өзү сиз эле чече турган нерсе бул, кичине эле нерсе. Кушмамар, Кушмамар, жапкыла ошо. Жөн эле ключту ачып койсоң болду, проблема жок. Эмне кыласыз? Жап ошо. Сиз айыл өкмөттүн атынан келгенден кийин, аке, элдин астына келип сүйлөгүлө да. Жок, тем более сиз айыл өкмөт болсоңуз, сиз элдин өкүлүсүз, туурабы? Сиздерди биз шайлаганбыз, эл. Анан бар дегениңиз, ака, бул туура эмес. Түшүнбөдүм. Базардын Эл баргыла дегенчи, ол жерге биз эмнеге барышыбыз керек? Биздин ишибиз ушул жерде, ака. Сиздер келиңиздер, элдин көйгөйүн угуңуздар. Эртең шайлалгандан анан «Айланайын укаларым, соода кылайын» деп келесиңер. Биринчиден. Элди шайлаган биз болобуз, ака. Биринчиден, мен сага ушул күнгө чейин шайлап кой, айланайын деп барган жокмун. Сиз дебесеңиз, ака, депутаты, башкасы баардыгы дейт, ака, баардыгы дейт. Каяка келип отурам? Айыл өкмөт эмне элдин мындай суроо талабын аткарып, бир элге бир кандай жоопторду Айыл айтты же өкмөткө айттык, силерди шайлаган бизбиз дедим. Элдин көйгөйүн укпасаңар, кимдин көйгөйүн угасыңар? Келгиле, уккула сөздү десек, баргыла дейт. Сен мени шайлаган эмессиң дейт. А биз шайлабасак, бул акча берип өкмөт болду, ким болду? Анан мына сүйлөгөндөр, мына мен балдарды тизип коем керек болсо дейт. Спортсмендерди тизип коем, анан милицияларга болуп турмай, силердин сөзүңөр сүйлөп атат дейт. Балдарды тизип коем, ошондо көрөсүңөр дейт. Эми азыр воротаны жаап койду. Азыр мына подземкадан өтүш үчүн, подземкадан ары өтүш үчүн да, подземкага түшөсүң, башка мына таксилер ана жерге токтойт. Таксиден бери өтүш үчүн бул мына подземкага кире албайт. О, базардын башына барыш керек же аягына барыш керек. Мына айдан тура турмай кийин анан аракка өтүш керек. Тизип коем деп эле ачык эле айттым да, элдер турат, элдер күбө. Мен өзүм придумать этип атсам, мына видеосу турат. Мен мынаны азыр интернетке чыгарам, мисалы үчүн. Кааласа, мени чаап алсын. Бир мен Эшик таппай жүрөт. Таякчан эшик таппай жүрөт. Сиздин ат фамилияңыз ким эле? Умар атым. Айыл өкмөт зарыл деген. Кечиндегидей үзүндү үзүндүлөр коесуң, э? Кечинде Нуртуу кичине өзүң каалаган жерин. Ютубта «Атуу ак жол» деген канал бар. Просто кереги жок. Ой, кора. Уят эмеспи? Уже видео. Жок, сен ол жакта сүйлөй турган. Бул жакта эмне болуп атат? Айке, сизди эмнеге сүдүрөп жүрөт бул жакта? Сиз эмнеге сүдүрүп атат? Ана жерден киресиңер, эмнеге ал забордон ашып киресиңер? А силер мындай өткөнгө мүмкүнчүлүк жок болгон үчүн ушундай ашып Жок, өздөрү айтып атат, анан жерден ашып кире берсең болот деп атат. Анан ашып кирсем, кайра эмне ашып атасың деген нерсе. Жок, милиция, сиздер бул жактасыздарбы? Эмнелерди контролдук алып атасыздар? Эмне болуп атат бул жакта? Маалымат берип кое берсеңиз, азыр эми элдер менен кыйла мындай азыр конфликтке барып жатасыздар. Себеп эмне болуп атат? Агай, сиз айтып койсоңуз, азыр бул жакта эмне кылып атасыздар? Мен билбейм азыр. Жөн эле турасыздарбы? Кабарыңыз жокпу? Жок. Элден маалымат боюнча. Азыр эмне болуп атат? Азыр товар келсе, мына жактан товар келсе, киргизе алышпай атат мына товардагылар. Мына жактан, бул жактан, бияктан клиенттер келет. Бияк жаап койсоң, каяктан келет бизге? А, товар алып өтө албай атабы? Товар алып өтө албай атат, эч ким товар алып өтө албай атат. Мына жактан азыр мына соодагерлер ууяк менен айланып, анан подземный менен келип бияка келиш керек. Бизге ашыкча эле неме эле болду бул. Лестница менен өтсө болобу товардын таап? Болбойт, кандай болот лестница менен? Эмне, бир иште эки иш кылыш керек мен, мына соодагерлер сүйлөбөйсүңөр буяка келип. Эшикти тосуп атасызбы азыр? Жап, эл көтөрүп Кантип коет? Сиз сүйлөп койсоңуз, эже, эмне болуп атат бул жакта? Мына өтүш керек эле. Мына жолдун тагына барсаң, узак экен. Кыйналып атат, кадимгидей бир эки киле бир беле алабыз. Тез бу тез өтө кыйналып атабыз. Эмне айынан жердин тагы менен о машина алып, бу машина алып, жаңагы 80ге чыгып, 70ке чыккандар чарчап атат. Ошону көрүп кыйналган турат, әлі маңдайын ачып койгула, буякты ачпасаң эле. Туурубу? Азыр жаңы курулган лестницада сизге ыңгайсыз болуп атат да. О, мен эки келдим, эки келип өлгүдөй кыйналып, чарчап өлдүм. Ушу жол неме болгондон бери. Эми жакшы неме кылгыла, атай ачтырып, бир карыган, картайгандар бар экен. Эми таксиден түшүп туруп, бул жака, базарга кире албай калыпсыз да. Ооба, базарга кире албай атабыз. А кичине жүк көтөрсөк, көтөрө албай атабыз кыйналып. Укам, мындай болуп атат да. Мен ушул жерде таксовать кылам да. 10 жылдан бери ушул жерде таксовать кылам. Бул келип элечи, баягы аксак тескектер бар го. Баягы камбагалды аттын үстүнө ит кабат болуп атат. Бечаралар, баягы таякчан жүргөндөр, кары картаңдар, сахар менен ооругандар, давлениеси барларга булар мындай туура эмес болуп атат да. Баягы чакан бизнеси барлар өздөрү менен өздөрү аларга билинбейт экен. Бечараларга болуп атат бизчи. Туура, элдин коопсуздугу деп кылып атат муну. Баягы мен айткандардын коопсуздугун ким карайт? Ошону карап бериш керек да, ошону чечиш керек да. Же болбосо мына жерден кирет. Мына Оштон келген, эртең мененки келген машиналардын баардыгы карасынын башынан этегине чейин токтоп, адамдар базарга кирип турат. Бул мамлекеттин эсебине налог деген сөз да бул. Кайтып чыгып кетип турат. Азыр эмне болду, билбейм азыр. Мамлекетке дагы таасирин тийип атса керек булчу. Карапайым элге дагы таасири тийип атат мунчу. Муну кандай кылабыз, кандай жок, бирөөнү күнөөлөштүн да кереги жок. Подземка майлы, бүтсүн. Ол болгону жакшы. А мына чечип коюш керек да. А замокко салып коюп. Решетка деген бул жакшы нерсени бербейт. Решетка деген бир жаман баткенди түшүндүрөт, чек араны түшүндүрөт. Ошол жерге куруш керек булардычы. Булардын баарын алып туруп, ошо Баткенге коюш керек да, бул жерде ачып коюш керек. Бул жерде уруш болбойт, жанжал болбойт. Эл тынч жашайт бул жерде. Мына жолдо эч ким эч нерсе болгон эмес. Бирөөнү бирөө уруп кеткен эмес. Азыр мына кечээ балдар жыгылып калды. Бири мына решеткеден асылып атат, бири бияка түшүп атат. Мына таксилер баардыгы налог төлөйт, иштешет, адамдар ташыйт. Эмне болуп атат, билбейбиз да. Элдерди тосуп атат да. Мына Кара Сууга келген базарчылар хам азаят. Мына Кара Суунун базарлыгында минус болот да, кыскасын айтканда, минус болот, укам. Азыр сиз каяктан каттап атасыз арабаңыз менен? Мен мына Өтмө өтүш шарт барбы? квартирадан келем, мына светофордон келип атабыз, укам. Эми биз дагы кичине тирлик кылабыз да, нарак бирак басып. Ушунча адамдын жолу буулуп атат да, мындайча буулуп атат. Адамдар келсе, анан базар түшөт да. Адамдар келбесе, каяктан базар болот? Мына караганда болот. Майлы, балдар, жолду ачкыла да. Азыр эми араба менен каяка өтөсүз? Жол барбы? Каяка өтөсүз? Ал Жалал Абадка. Каерден өтөсүз? Каяктан өтөсүз? Мына жол турат го. Ооба, ушундай Жалал Абадка маршрут. Кандай чыгасың эми бул жака? Кандай чыгасың? Решетка турат. Забордон. Ошондой адамдардын эле. Тигил подземканы бир адамдын кызыкчылыгы үчүн, ошол подземканы куруш үчүн өзү бул жерде 3 жыл жол жабык турду. Биз ушул жерден эмгектенебиз, үй бүлөбүздү ушул жерден багабыз, бала чакабызды, баардык нерсени ушул жерден аткарабыз. Ушул элдин жолун жаап, кимге кызыкчылык болду, биз түшүнбөй турабыз. Бул жерден күндө биз өтөбүз. Биздин керек болсо туалетке каттаган жол да ушул жерден. Ар бирибиздин күндө ишибиз ушул жолду жаап, бизди заставить этип, тигил жактан өткөнгө заставить этип атат. Эгерде бизге керек болсо, элге керек болсо, ал жерден биз жөн эле өзүбүз барып өтөбүз. Мунун эч кимге кереги жок. Болбосо биздин күндө келген жолубузду жаап коюп туруп, бирөөгө кызыкчылык болуп атат да. Себеби тиги подземканы туура эмес куруп алган адам ушул нерсеге алып барып атат. Биздин элдин Айыл баардыгы өкмөт билет. менен жолуктуңуздарбы азыр? Айыл өкмөт бизге келген жок. Жок, жолуктук. Жолугуп, эмне, айыл өкмөт эмне деди? Чечип берем Алар дедиби? «Биз эч качан бул жол ачылбайт», — деди. «Бул атайын элдин коопсуздугун үчүн биз ушуну курдук», — дейт. Элдин коопсуздугу үчүн бул курулган жок да. Если коопсуздук үчүн курула турган болсо, муну ортого коюш керек эле. Берактан түшкөн беракка кирип кетет, анан подземкадан өтүп, нарактан түшө берет го немеге, маршруткагабы, таксигеби. Эми мына арабакечтерибиз да жүк сала албай атат. Келген адамдарыбыз жүктү көтөрө албай атат. Биздин өзүбүзгө да оор болуп атат. Кире албай атат. Мисалы үчүн, бул жактан буяка чейин барып, бизге келечекте адамдардын акчасы түгөлөт. Основной мына жердегилердин соодасы болбой атат. Биз ушул жерден патент төлөшүбүз керек, жер акы төлөшүбүз керек, свет, охрана и бала чакабызды багышыбыз керек, келген кеткен жолдорубуз болуш керек. Бул бир дагы бизди мамлекет ойлоп аткан жок. Бир адамдын кызыкчылыгы үчүн ушунчаны жаап, элди кыйнап атат. Биздин бийликтегилер каякты карап атышат? Только акчалууларды карап атышат. Биз ойлойбуз, Ким курду ушуну, ким? ушуну расход кылгандан көрө биздин базардын ичине суу куруп бербейби? Иче турган суу жок, кол жуй турган суу жок негизи. Ага эч качан биз жалобабыз жок. Өзүбүздүн эмгегибизди өзүбүз кыймылдатып жүрөбүз. Эч кандай эч нерсе жок. Бунун кереги жок эле. Бул расходду кылгандан көрө, андан көрө бизге суу ачып берсе, биз батабызды берет элек. Тюрьма кылып койду. Тюрьмадай кылып койду. Эч жака чыга албайт. Эч кайсы жерде жок мындай подземка койгузган. Аерде чолоктор бар экен, немеден өтө албай атат, алиги үч буттуулар. Подземкадан. Подземкадан өтө албай атат, баары жок, жабык. Жалал Абадка барсаң, вообще ортодон кылып койгон. Жалал Абадты көрдүңбү, кандай сонун кылган? Ортодон кылып койгон, каалаган жагына адамдар кете берет. А мынаны, мына расходтун эмне кереги бар эле? Ортого кылып койбойбу? Жолдун ортосуна. Жолдун ортосуна кылып, чымын өтпөй турган кылып кой, законный болот эле. Эми муну проектин чыйган адам төлөш керек муну элге. Кара, ашыкча расход да, баягы ошончо миллион кетип атат, биягы мынанча миллион кетип атат, элден кетип атат да. Бул эч качан бир эле жеке адамдын кызыкчылыгы үчүн болуп аткан иш бул. Эми токтогон ортого кылган, мына жака элдин Болсо подземкадан айланып өткүлө дейт, болсо светофордон айланып келгиле дейт. Клиенттер унабайт, арабакаштар унабайт. Ушул ыргытып атабыз, башка айлан жок. Айла жок. Рельсаларды коюп коюп утуруп эле жабып кетип атат, ачтырбай атат. Жол жок болуп атабы? Жол жок болуп атат. Жүк өткөрүүчү. Өткөргөнгө. Эми берип кантип бересиз эми бул жерден? Эми аракет кылам да, эмне кылам эми? Бербесең, айла жок. Могу клиенттин немеси, жүгү. Майли. Эмне болду? Ана решетка сынып атат. Алып берип аткан жүк жерде. Бул решеткага пул кеткен го. Акча баары кетип атабы? А биз ыргытканда, анан сынып атат эми. Коем эже, эмне качып атасыз? Айта бериң да. Эмне болуп атат, эже? О, адамдар каяктан ашып түшүп? Odamlar devor bino temirdan oshib tushyapti. Agar yiqilib tushsa, biror joyi sinsa, uni oilasi nima bo'ladi? Bola chaqa boqish kerak-ku. Endi to'g'ri tushunish kerak. Eshikni ochib qo'ysa, el bemalol yuribdi-yu. Shuni aytinglar, mana elni qiynalganini qaranglar. Кечээ аркы күнү элдин нааразычылыгы пайда болуп атат да. Могул жактанчы, жолдун тосулгандыгы боюнча. Могул өткөндөрдүн туура эмес, эми тик өтүп калган кары картаңдар өтө албайт деп, бир канча бизге тоскоолдуктар жаралып атат дейт. Анан элдин маселесин кабардарсызбы, кантип чечүүнүн аракетиндесиздер? Бул маселе менен баарына кабардарбыз. Бул жерде уюштурган адамдар гана бар. Бирок биз, президентибиз айтпайбы, региондорду өнүктүрүү жылы, башка мамлекетке суктана бербестен, биз дагы тартипке үйрөнүшүбүз керек. Бул жерде төрт беш адамдын кызыкчылыгы эмес, адамдын өмүрүн карашыбыз керек. Бул жерде жылына, билесиздерби, канча адамдан адам мындай набыт болгондор бар, коляскага отуруп калгандар бар. Ошон үчүн бул баардыгы коюлган тосмолордун баардыгы ошо адамдын коопсуздугуна коюлган. Өтмөктүн дагы курулган адамдын коопсуздугуна курулган. Жергиликтүү кеңештен, жана мыйзам жагын ала турган жок, жергиликтүү кеңеш колдогон, баардыгы мыйзам чегинде болгон. Анан жанагы немени ачып бергиле, башка деген сөздөрдүн боюнча, адамдын коопсуздугу бул жерде көбүрөөк кызыктырыш керек. Элдин талап кандай коюп атат эми, мына тосмолорду ачып? Тосмолорду ачып бергиле деп атат. Тосмолорду ачып бергенден кийин жанагындай эле авариялар, адамдын набыт болгондоруна ким жооп берет? А жолдогу көзөмөл боюнчачы, парковкалар орнотулганбы, унааларды жайгаштыруу боюнча? Жолдун боюнда бар го, мына көрүп атасың, бир катардан баягы соодагерлердин немеси бар да. Соодагерлер мына машинасын койгонгочу. эле. Ооба, сиз маалымат берип койсоңуз, ушул жерден мына көпүрө боюнча жалпы канча каражат кетти, муну бүткөрүүгө канча убакыт кетти, жергиликтүү бюджеттенби же республикалык? Жергиликтүү бюджеттен 32 миллион сом бул кеткен. Толуктап айтып берсеңиз, качан башталган, качан бүттү? Быйыл бүттү. 32 миллион сом акча кетти жергиликтүү бюджеттен. Быйыл 15 күндөй болуп калды ачылышын кылганбыз. 3 жылдын аралыгында бүттү. Бүтө элек бул дагы 3 жылдык немеси бар да, эксплуатациясы бар да, 3 жыл баягы испытательный немеси бар. Дагы бүтө элек, дагы бир? Жок, бүтө элек эмес, бүтүшү бүткөн, биз эксплуатацияга ала элекпиз да. Ооба, дагы кандай иштер пландаштырып жатасыздар ушул жакта? Баягы элдерди бир тартипке салыш үчүн, баягы айтып атпайсызбы, баардыгыбыз мыйзам сыйлаш керек, мыйзам негизинде тартип болуш керек деп. Дагы тартипке салыш үчүн кандай иштерди аткарасыздар мындан? Мындай болгондо, буну баардыгын Мындан башка дагы өтмөктөр курулабы же болбосо базардын башы бар, этеги бар, ал жакта дагы башка? Булардын баардыгын жолго салабыз. Алар боюнча пландар иштеп чыгып атабыз азыркы күнү. Мына биз биринчи бул жактан баштаганда деле ушундай тополоңдор болгон. Ушундай биздин соодаларыбыз болбой атат, бизге ушундай тоскоолдуктар болуп атат деп туруп, көп жерлерге кайрылышкан. Бүгүнкү күнү ошолордон интервью алсаңыздар болот. 100 сом соода кылып аткан жерин биз бузуп, жанагы асфальттатып койгондон кийин 1000 сомго чыкты соодалар. Кайра наоборот, баягы соодагер мындай алып алуучулардын ошого кирип неме кылганы боюнчачы. Жок, биз барабыз, азыр барабыз, баардыгыбыз барабыз. Ошол боюнча ушундай нерселер болгон. Бул башыбыздан өткөн. Азыр эми жыйынтыгында кандай болот? Эми элден айтып, элдер арызданып атышат эми. Мен элдерге азыр айттым, азыр айтсам, ызылдашып кетишти. Саат 3кө өткүлө, 3кө өткүлө, 3кө өткүлө, сүйлөшөлү. Ошо эмне көйгөйлөр бар, кайрылуу жазгыла, көрөйлү, карап көрөйлү, мыйзам жагын карап көрөйлү. Адам басуучу тротуар жок бул да. Он жерден түштү, кара, адамды кара, каер менен келатат, тартып кой, досум. Ошол жака бир проход ачып бериш керек. Айыл өкмөт турат, айттыңыздар да. Ана адам каяк менен келатат азыр, көрүп койгула. Мени чоң Адам, сиздер сунуш бердиңиздерби, сунуш? Жок, сүйлөп сөз болот. Мына турат адамдар чогуу, ошол жака жүрөт. Ояка тартсаң ошол. Негизичи. Тартсаң ошол жака. Замир. Тартсаң ошол. Мына жерде кары картаң бар, о жерден 1 километрден мына жерге келе албайт. Мынаны карап. Мына жерден өлүп калат эми. Мына жерден жол ачык, каерден тегерек. Тургунбаев Замирбек Жолболдуевич, Сарай айыл өкмөтү. Сарай айыл өкмөтүнүн башчысы Тургунбаев. Тургунбаев Замирбек. Мына элдин Булар Кеттиңизби? Мен кеттим. А элдин маселесин уктуңуз? Мен уктум, буларды 3кө чакырганмын. Барышса барышат, барышпаса жок да. Съемкаларыбыз бар. Майли, рахмат сизге. Булар жумуштар. Майли. Жүрөсүң, жерден опрос кылып коюш керек. Ыңгайлуу экен. Жакшы экен, жакшы экен. Бүгүн төртүнчү күнү адам болбойт. Эртең экинчи, алтынчы күнү келгенде товарлар даже жерлерден өтө албай калат да, бири бирине стык болчу. Базардын ичи ошондой эле тыгын болот. Алтынчы базар күнбү? Алтынчы, экинчи күндөр келсеңер, экинчи, алтынчы базар. Бүгүн төртүнчү күнү адам вообще жок да, билинбейт. Элдер кирип чыгат, товарына кирет, тамактанган, туалетке менен айланып барабы. А бүгүн төртүнчү күнү адам жок, и то ушундай да. Базардын ичин кирсеңер, көрсөңөр, кандай. Калган күндөрү пробка болуп, кыйын болуп атабы? Басканы даже эме болбой калат да, месточы. Эң чоң эле ряд бизде ишенген европейский, башка ряддарды кирип көрсөңөр, кичинекей 1 метр. Басканга дагы мындай адам кысталыш. Бирдемке болуп, ызы чуу болуп кетсе, эми пожар сажар болуп кетсе, элдер кантет? Жүгүрүп барганда милициялар күтүп турабы эшикти ачыкча же дарбазадан ашып өтөбү? Ошол жактарына караштырып көрүш керек эле да. Эми менин оюм. А жеке адамдар үчүн могул жер ыңгайлуу деп ойлойсуңбу да? Жеке адамдар үчүн бул жер го ыңгайлуу, башка адамдаргачы, нар жактан товар ташыгандарга, өзгөндөн келгендерге, товар ташыгандар, алар кантет? Көрдүңүздөрбү, мынау кандай десем, мына орусча айтканда порядок келиптир да, жакшыдан. Элдерге дагы жакшы, мында канча движение жүрүп атат да, мына коопсуздук мына сакталыптыр, жакшы. Жакшы, мен биринчи өтүшүм, билбейм, каяка кетишти билбей атам. Yoshim katta bo'lsa ham yaxshi, удобный, unchalik yomon emas, yaxshi. Yomg'irlardan ko'ra yaxshi. Chachil, yomg'ir chachillarda qiynanardik. Endi yuklar ko'targanga bilmadim. Адамдар үчүн удобный эле экен шарт. Адамдар үчүн неудобно болуп атат. Көп эле тик болуп калыптыр бар го. Жүк менен вообще неудобно болуп атат бул жерде. Ыңгайсыздыктар жаратылыптыр да бул жерде. Мына заборлор тосулуп калган, до конца тосуп коюптур да. 1 километр аяка, 1 километр буяка басыш керек болуп атат да. Городской остановканын остановкасы мына Сенатына бараткан тушунда. Бул жерден түшүп туруп, шаардын жүргүнчүлөрү же 1 километр аяка басыш керек, же 500 метр бул жака басыш керек да. Өтө ыңгайсыз да бул жерде. Эми жаштарга эчтеке эмес, мына карыган ата энелерибиз бар да, аларга кыйын болуп атат да. Тем более базарга жүк менен чыгат да, баардыгы базар кылганы, жүктү көтөрүп. Чыгуу кыйын болуп атат да, өтө ыңгайсыз болуп атат. Жакшы болду, адамдар ыңгайлуу эле экен.